Бишкектин чогортосундагы көчөлөрдүн биринде белгисиз адам үстүндө эч кандай кийими жок жылаңач жүргөн видео тарады. Күбө окуяны жеринен тартып, Бишкектин ысыгынан адамдар жылаңачтанып жатканын айтып шылдыңдаган. Жашы жете элек балдарга көрүүгө сунушталбайт. Мати. Картинкада тур симайкасы жок. Бишкек. Картинка, чүй картинка. Чүй картинка. Базар жок, Бишкек ысык. Гана тур сыймайкаң дакпай. Да, эрнисти тоошкек. Бишкек, Бишкек ысык музыка келбей эле көрүнөрү. Элдер ушинтип чечинип жүрөт. 0.6% нарын өнүктүрүү фондуна түшө баштайт. Бул жылына 6 миллион доллар. Мындан ары ушу ар кайдан баштап уже ала баштайсыңар ал акчаны. Аны анан баягы кыргызчылык кылып аны да жеп чөнтөккө уруп анан бир жакка бир болор болбос жерди жасадым, жол түздөдүм деп жеп койбой, инфраструктураны өстүргөнгө, элдердин жашоо турмушун көтөргөнгө, 5% кредиттерди бергенге, ошондойлорго жумшагыла. Эл өзүңөр дагы көзөмөлгө алып алыңар. Азыр положениелерин оңдотуп атабыз. Кумтөрдүн жетекчиси Ысык Көлдө жүрөт бүгүн. Ысык Көл фондунун дагы, Инарын фондусунун дагы положениелерин өзгөртүп атат. Баягы көзөмөл, коомдук көзөмөл дагы киргизип, кайсы акча каякка кеткенин карап тургула деп атабыз. Тайырбек Сарпашев УКМКнын тергөө абагына 31-июлга чейин камалды. Сот мурдагы биринчи вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевдин бөгөт чарасын карап, 31-июлга чейин камакта калтырды. Кумтөркенин иштетүүдөгү коррупциялык иштерге байланыштуу 17-июнда колго түшкөн Сарпашевдин баш коргоо чарасын бүгүн 19-июнда Бишкектин 1-май райондук соту карады. Атайын кызмат тараткан маалыматка караганда Тайырбек Сарпашев канадалык Центара Голд компаниясынын өкүлдөрү менен жеңичинен сүйлөшүп, кумтөркенинде жайгашкан мөңгүлөрдүн экологиялык коопсуздугуна зыян келтирген. Тергөө ал өкмөттө иштеп турганда мөңгүлөрдүн сакталышын камсыз кыла турган мыйзам долбоорун иштеп чыгууга жана кабыл алууга тоскоолдук кылганын аныктады. Сарпашевдин жакындары жана жактоочусу азырынча буга байланыштуу комментарий бере элек. Ал 2012-2014 жылдары экономика жана инвестиция боюнча вице-премьер-министр, 2014-2015 жылдары биринчи вице-премьер-министр болгон. Сарпашев 2015 жылдын ноябрь айынан 2017 жылдын июнь айына чейин мамлекеттик каттоо кызматын башкарган. Кечээ 18 июнь күнү Кадамжай районунун Лангар айылындагы тоодон 18 жаштагы жигит куткарылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда 2003 жылы туулган жигит тоодон койлорун айдап түшүүгө барып өзү түшө албай калган. Ал жерге 3 куткаруучу тартылып, аны тоодон түшүрүп келишти. Кыргызстанда сабиздин баасынын асманда өсүп кетишине байланыштуу Сары Өзөн жана Ортосай базарларында түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бул тууралуу монополияга каршы күрөшүү мамлекеттик агенттиги билдирди. Бүгүн агенттиктин жетекчилиги жана чүйү менен Бишкектеги бөлүмдүн кызматкерлери базар кыдырышкан. Анын алкагында сабиз, картошка жана башка жашылчалардын наркынын жогорулашын алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Жакында баа турукташат, жаңы түшүм аларбызга аз калды деп айтылат маалыматта. Мындай иштер жыл сайын жүргүзүлүп келери кошумчаланды. Эске сала кетсек, акыркы күндөрү сабиздин баасы 100 сомдон, кээ бир жерлерде андан кымбат сатылууда. Австрияда жүргөн эки кыргыз үй бүлө аталган өлкөдөгү кыргыз элчилигинин колдоосу менен ата мекендик согушта концлагерде каза болгондорго эстелик тактасын орнотушту. Бул тууралуу Австрияда жүргөн мекендешибиз Айдай Өмүралиева билдирди. Эч ким эч качан унутулбайт деген сөз бар эмеспи? Биз дагы ата бабаларыбыздын эрдиктерин унутпашыбыз керек деп ойлойм. Мындан улам ата мекендик согушта концлагерде каза болгондорго эстелик тактасын орноттук. Аны бул жакта жашап, иштеп жүргөн Капар Намазалиев аттуу мырза демилге көтөрүп Ильяс Өмүралиев экөө жасашты. Албетте, бул жактагы биздин элчиликтин дагы колдоосу болду, дейт Өмүралиева. Бишкек шаарындагы Чет Булак жаң конушунун түптөлгөнүнө 5 жылдын жүзү болсо да, бир катар маселелер чечиле элек. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдиришти. Маалыматка караганда таза суу, жол, канализация өңдүү маселелер чечилбей келет. Ага катар эле социалдык шаарчадан чыккан саркынды суулар да агып ыңгайсыздык жаратууда.
Жолдор булганып, жагымсыз жыт көйгөй. Саркынды суу топталуучу жайдын көлөмү кичинекей болгондуктан, аз убакыттын ичинде эле толуп аша баштаган. Жай келип, күн ысыганда саркынды суудан жагымсыз жыттар чыгып, 1,5 жылдан бери көйгөй жаратууда. Социалдык шаарчада 25 үйдө 106 кожолук жашайт. Бардык шарттар каралып, ар бир батирге таза суу тартылган. Бирок саркынды суулар топтолуучу жай маселеси толук каралган эмес. Мындан улам булганыш суу айылдын жолдоруна чейин ага баштаган. Анткени агынды топтолуучу жай үзгүлтүксүз сордуруп турууну талап кылат. Деген менен саркынды суу топтолуучу жай 2 жыл ичинде 2 гана жолу тазаланган. Ал эми социалдык шаарчада жашаган жашоочулар бул көйгөй аргасыздыктын артынан жаралып жатканын айтышууда. Социалдык шаарчаны куруш үчүн Баткен мэриясы тарабынан 3,5 гектар жер бөлүнүп, 2019 жылы пайдаланууга берилген. Бүгүнкү күндө Чет Булак конушунда 600-дөн ашуун кожолук жашайт. Булак Турмуш. Бишкектин санитардык экологиялык инспекциясы кече 18 июнда кечинде коомдук тамактануучу жайларга, кафе жана ресторандарга рейд жүргүздү. Акипресс агенттигине инспекция билдирген маалымат боюнча анын жүрүшүндө 7 протокол түзүлдү. Айып салынган жайларда кызматкерлер беткапсыз иштеп, санитардык талаптар сакталган эмес. Айрымдары саат 23:00 кийин да ачык турган. 3000 сомдон айып салынган жайлар: Сонколь рестораны, Сонколь рестобары, Бухара ассорти рестораны, Главбиф трест рестораны, Айва чайханасы, Пабло лаунж бары, Дроп интернет клубы. Эртеңки айтышка 12 акын тандалып алынды. Эртең 20 июнда СССРдин эл артисти, Казакстандын калк артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Залкар Төкмө Эстебес Турсуналиевтин 90 жылдыгына жана Айтыш коомдук фондунун 20 жылдыгына арналган республикалык айтыш өтөт. Айтыштын тандоо туру бүгүн 19 июнда Манас кинотеатрында болуп өттү. Ага 48 акын катышып, алардын ичинен эң жогорку упай алган 12 акын эртеңки айтышка жолдома алышты. Идрис Айтбаев 49 упай, Баян Акматов 49 упай, Мамбет Токто, Мамбет Розо 49 упай, Амантай Кутманалиев 48 упай, Азамат Болгонбаев 48 упай, Асылбек Маратов 48 упай, Болот Назаров 48 упай, Турат Жумаев 47 упай, Жылзбек Төрөканов 47 упай, Куат Тукешев 45 упай, Сапарбек Зулпуев 44 упай, Ахматбек Султан 44 упай. Жогоруда аталган акындардын өнөр таймашы Чоң Айтыш Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында саат 18:00 башталат. Алабукада жаңы мектеп ачылды. Алабука районунун Кызыл Ата айылында жаңы мектеп бүтүп пайдаланууга берилди. 2019 жылы курулушу башталган мектепти Саут өнүктүрүү фонду каржылап, мамлекеттик мектептерди куруу долбоорунун алкагында салынды. Ага 69 миллион сом коротулду. Кызыл Ата айылындагы номер 6 Чангылов атындагы орто мектебинин окуучулары буга чейин бала бакчага ылайыкталган эски имаратта билим алышкан. Жаңы мектеп 225 окуучуга ылайыкталган. Алабука аймагында 45 мектеп бар. Анын 6 авариялык абалда. Учурда райондо жаңы 3 мектеп курулуп жатат. Это сейчас пик поворот. Сразу ворачивай, смотрите, зелёный сейчас горит. Желтый слишком короткий и сразу же красный загорается. Вот видите, а вон там гаишник стоит и за это ловит. Вот это сейчас GX остановит. Но желтый должен гореть чуть-чуть дольше. Смотрите, как я говорил, вот видите, GX он остановил. Потому что он не успел, он физически не успеет. Сейчас спросим. Вы, по сути, вы не нарушили. Я свидетель. Он сейчас будет менять то, что вы на красный проехали. Потому что здесь желтый горит всего лишь 2 секунды. Так не должно быть. Почему? Потому что гаишники здесь разводят. Вы физически не успеете.
Я видел, я вот изначально я вот снимаю на видео. Почему про завтра? Остальные все останавливаются, вам что? Вы можете просто... А вы тогда что проехали? Оштрафуете меня? Оштрафую. Хорошо. Я вам дам документы, инспектор, пойдемте. Пойдемте. Тюрмс. Снимали? Конечно, давайте. Протокол несите. Документы. Да, протокол открыли, инспектор. Документы. Протокол. Документы. Протокол. Документы. Удостоверение служебное, документы. Давайте. А вы кто? Удостоверение служебное. Кто? Я водитель. Ну и что, я вас останавливал? Да. Да? Да. Я остановил вас? Да, вы вот остановили. Я его остановил, инспектор, вас. Вы этот, вот так ко мне не подходите, поняли, да? Что, животом будет мериться? Вы меня... Животом будет мериться. А вы что толкаете? Это вы толкаете. Я иду. Вы ко мне подходите. Я иду. Документы. Ты передо мной уже стоишь. Уже удостоверение, сотрудник. Где, ну, где нагрудная камера? Где жетон? Удостоверение. Кто ты такой? Я гражданин Кыргызской Республики. Ты кто такой? Я инспектор. Ну, удостоверение предъявляй. Что сразу попроще, на ты? Попроще разговаривай. Сам попроще. Хорошо? Что ты мне живот вот своим жезлом тыкаешь? Я тыкаю? Да. Ты сам меня останавливаешь. Старшина милиции Эркинбаев Эрмис Талайбекович. Так, протокол будет составлять. Трёшь на меня. За что? За то, что на красный проехал. Ты же сам сказал. Я сказал? Да. Я тебя остановил? Ты меня, ты GX остановил. Я вынужден был за ним остановиться. Потому что ты перекрыл мне дорогу. И ты мне сказал, что если ты на красный проехал, давай составляй протокол. Инспектор. Давай сказку не будем, хорошо? Вы тоже сказку тут не лечите. Людей вы тут не разводите так. Сколько людей жалуются? Что тебя разводят? Вы разводите. Вон там... Ваша желтая должна быть чуть-чуть дольше гореть, чтобы люди, уважаемые, могли проехать. Это не моя желтая. Тем более здесь, видите, нет асфальтированной дороги. Здесь грунтовая дорога, каменная. Какая и как разница? Люди должны проезжать? Какая разница? Какая дорога? Большая разница. Не имеет значения. Желтый тогда сделайте нормально. Уважаемый, желтый он нормально у вас горит. Не нормально поможет. Горит. Это не я делаю. Почему у вас нет жетона? У меня есть жетон. Где он? Он должен быть виден, на видном месте. А почему сломался. Форму нарушаете? Сломался. Исправьте, почините тогда. Не, ну, работаете? А сегодня не могу. А где нагрудная камера? Какая камера? Где нагрудная камера? Вы видели камеру, что ли? Да. Где? Министр презентовал. Уважаемый, это патрульная милиция. Вот к ним в город пойдете, у них спросите, они покажут вам. Вы относитесь к ГУОБД? Да. Вот. Они тоже презентовали. ГУОБД нету у нас. Как а патрульной нету? Милиции, да. Как нету? Вот так нету. О, инспектор, разводите постоянно людей. Стоите тут. Озуна гарап филёч, мейлю? Озуна гарап, мейлю? Гарап филёч, разводишь. Гарап филёч. Чё, лобовой сломан у вас, а? Как вы ездите? Вон, со стороны водительского тоже сломано. И здесь сломано. Как вы ездите, инспектор? Вот сапулузские гаишники, ребята. Как работает, можете так оценить. Сасы вызвы, сасуай вызвы, кесерый гаранда, джит турак пыс. Инспектора здесь видите, ребята, постоянно разводят, постоянно. Ведь прямо сейчас передо мной GX бедный заехал, не успел выехать с перекрестка. А вот данный инспектор его остановил и сказал, что на красный проехал. Увидя камеру, его сразу отпустил, потому что он стопудово не прав. Если был бы прав, он составил протокол. До свидания, инспектор. Служите народу. Я? Пошел ты кто? Я? Пошел ты что? Как? Вот, он сказал, что пошел ты куда-то. Вы отчок, инспектор. Сердый, инспектор. Сердый. Иди я. Иди на хуй. Провокационные слова ты говоришь? Данный инспектор только что обматерил меня. Ты слышал, что ли? Я слышал. Ты слышал? Я слышал. Вот тогда вот можешь обжаловать. Вот, инспектор, иди туда. На эту три буквы, сам, понял? Куда ты меня отправляешь? Жигит, жигит, мен сөйлеген мұқтым бұл? Мұқтым? Я. Мұққан үшін айттам да? Вот. Уят, жоқ. Мұнайларды жұмыстан кетіш керек, айдаш керек. Ескі бұл қашқылар баяғы че, оборотиндер бар.